Авақта 24 саат бойы бош елем. Мен революцияны түрмеден олдым. Тарапташтар емес, Атамбаевке ачуланған, же тарынған ел деп жазғыла. Мастап жасып көз болады, салы жапарып қойынша. Бой достойным президентам дегенемді айрып. Айсайва, нужна по полной качать. Мегакомдон аябай көп сим-карталар келді. Ар бір еліз Инстаграм менен Фейсбукта ондон аккаунт ашып іштедік. Аккаунт бұл фейк аккаунт болсымад. Ал Бекзат Өмірбековтің білдірулерін бөлішіп келеді. Былтыр қабар агенттігінен шығымы 7 миллион 600 мин сомго өз көнім алым. WhatsApp группада 500-ден ашуын адам бар. Пост, комментарий жазып, лайк бас. Бұл бұйрықты атқарбағандарды жұмыстан бошотом деп қорқытқан учурлар болады. Жапаровқа қолдау көрсеткен активді қолданушылардың 3-тен бірі фейк аккаунттар болған. Арваңыздар. Мұрынғы чығарылышта бейлікте социалдық тармақтарда мақтап-жақтап, алыми активистерді еркін медиаларды қаралаған башқы телеканалды байырлаған фейктерменен тролдор туралу айтып берген әлем. Мұнан шығары, жалпы жоннан мамлекеттік массалық малымдау қаражаттарында. Бір іле гүнді 2,5 миллион сом, аның ішінен ұтыргаға 1 миллион 300 мин сом сарпталары туралыдағы сөз болған. Чығарылыштың соңында президент фейктердің қолдосына мұқтаж бұ деген сұрау ачық бойдан қалған. Же президент өзінің ішмердүйлігіне чын әле фейктердің, тролдордың, мамлекеттік телеканалдардың қолдосына ұшыншалық мұқтаж болу атауы. Ал еми бұл чығарылыштың соңында дал ұшыл сұрауға сіз тақ жоуап алаласыз. Сіз чекит медианың фактын бар берісін көрі отасыз, аты жөне Масел Сорынбаева. Кимин 21-чи жылдын 10-чи январында Кыргызстанда президенттик шайлоо болот. Ошол эле күнү кечинде Россиялык Коммерсант басылмасы башкы талапкер жана болочок президенттин маегин жарыялаган. Анда Садыр Жапаров түрмөдөн революция жасаганы тууралуу баяндап берген. Ал социалдык тармактарда жана мессенджерлерде ар кандай топторду түзүп, алар аркылуу маалымат таратканын жана 3,5 жыл ичинде калың элге жеткенин белгилеген. 2017 жылы мени экинчи ирет камакка алышты. Биринчиден менин президенттик шайлоого катышууга жолтоо кылуу үчүн, экинчиден кумтөр маселесин көтөрбөсүн деп. Бирок мен түрмөдө жөн отурбай социалдык тармактар аркылуу эл менен иштеп аттым. 3,5 жыл бою карапайым эл менен байланышып аттым. Одноклассники, Facebook, Instagram социалдык тармактарынан тайпаларды түздүм. WhatsApp тиркемесинен телефон номерлерди чогултуп, 50-ден ашуун тайпа ачтым. Ар бир тайпада 256 контакт бар эле. Мен бул топтор аркылуу кумтөр тууралуу, өз ишмердүүлүгүм тууралуу маалыматты жайылтып аттым. Ошентип 3,5 жылда бардык элге үнүм жетти. Абакта 24 саат бою бош элем. Мен революцияны түрмөдөн алдым. Дал ушул маек президенттин социалдык тармактардын күчүн канчалык деңгээлде жакшы билерин жана аларды канчалык деңгээлде натыйжалуу пайдаланарын тастыктап турат. Негизи эле социалдык тармактар президенттин пайдасына кандай иштеп келгенин жана азыркы тапта кандай иштеп атканын бул чыгарылышта айтып берем. Садыр Жапаровтың қамчысын чапқан фейк менен тролдор. Октябрь оқияларында дағы, президенттік шайлоодо дағы, жада қалса бүгінгі күнгө чейін туруктуу иштейт деп так кесе айталам. Бұл туралы буға чейін дағы көптігін журналистік материалдар жарияланған. Эми 2020 жылғы октябрь оқияларын естеп көрілі. Зарын болса шайлоның жиынтығын жоққа шығарымдан сүрістіндейді. Райым Гиллон, Камалат, мен азыр толук канды ишке кириш элекмин. Киришкенден кийин Камалат. Жылдын 4 октябрында Кыргызстанда парламенттик шайлоо болуп өткөн. БШКнын алдын ала жыйынтыгы боюнча бийликчил партиялар жеңип чыккан. Ал эми 5 октябрда жеңишке жетпей калган партиялар митинг өткөрүшкөн. Жыйынтыгында аянтка чогулгандар массалык башаламандык уюштуруп Ак Үйгө кирип келишкен. Ошол кезде буга чейин камакта болгон саясий лидерлер түрмөдөн чыгышкан. 6 октябрда мамлекеттик мекемелерди жана мамлекеттик ишканаларды ар кандай адамдар басып алышкан. Токен фабрикаларына кол салуулар болгон. Айрым жерлерде талап тоноо фактылары катталган. Ошол эле күнү БШК шайлоону жокко чыгарган. Жогорку кеңештин айрым депутаттары Садыр Жапаровду премьер-министр кылып шайлаган. Бирок саясатчылар менен юристтер кворум болбогондуктан шайлоо легитимсиз өткөнүн билдиришкен. 7 октябрда Жогорку кеңештин депутаттары жыйын өткөрүп, бирок толук катышкан эмес. Жыйында премьер-министрди шайлап, президент Сооронбай Жээнбековго импичмент жарыялоо маселеси каралмак.
8 октябрда Садыр Жапаровтын тарапташтары митингке чыккан. 9 октябрда 4 партия премьер-министрлике Өмүрбек Бабановтын талапкерлигин сунуштаган. Түштөн кийин Алмазбек Атамбаев менен Өмүрбек Бабанов тарапташтарын Алатоо аянтына алып барышкан. Аянтка жарандык активисттер менен жаш саясатчылар да уюшкан кылмыштуу топтору жок өлкө аттуу тынчтык жөө жүрүш менен чыгышкан. Кийинчерээк Алатоо аянтына белгисиз адамдар келген. Натыйжада жаңжал чыгып, чогулгандар таш, желим бөтөлкө ыргытышкан. Ошол кезде мылтыктын үнү угулуп, белгисиз адам унаага тапанча менен ок атканы видеого түшүп калган. 10 октябрда эски аянтта Садыр Жапаровдун тарапташтары кайрадан митинг уюштурган. Ал эми Алмазбек Атамбаев жана анын тарапташтары кармалып, бирок көп өтпөй айрымдары бошотулган. Ошол кезде 9 октябрдагы митингден кийинки баш аламандыктарды уюштурган деген шек менен Атамбаевдин тарапташы Темирлан Султанбеков дагы камакка алынган. Ал 14 октябрда үй камагына чыккан. Мамлекеттик резиденцияда парламенттин жыйыны өтүп, анда депутаттар кворум бар экенин айтып, өкмөттүн программасын жана Садыр Жапаров жетектеген министрлер кабинетинин курамын бекитти. 12 октябрда Жапаров өкмөттүн жыйынын өткөргөн. Ал эми 13 октябрда парламентте Кыргызстан фракциясынын депутаты Канат Исаев жаңы төрага болуп шайланган. Октябрь окуялары болуп аткан кезде фейк-фабриканын ишмердүүлүгү кандай жүргөн? 2020 жылдын 8 октябрында журналисттер кызыктуу жагдайды байкап калышкан. Алар Матраимовтор менен Жээнбековторду буга чейин коргоп келген фейк-аккаунттар дароо Садыр Жапаровдун камчысын чаап калганын жазып чыгышкан. 5 октябрга чейин Матраимовторго таандык делген Мекеним Кыргызстан партиясын мактап жактаган фейктер эми Садыр Жапаровдун позитивдүү образын жаратуу үчүн иштеп калганы коомчулукка белгилүү болгон. Биздин редакцияга ошол кезде фейк-фабрика иштегенин тастыктоочу фактылар келип түштү. Алардын арасында модераторлордун фейк, троллдорго берген буйрутмалары, социалдык тармактар үчүн даярдалган сүрөттөр жана чакан тексттер бар. Уагында алардын жалпы чаттары Телеграмда ачылып иштеп турган. Азыркы тапта катышуучулардын көбү бул чаттардан чыгып, аккаунттарын өчүрүп салышкан. Бирок буйрутмалар чаттагы баарлашуу Телеграм каналдарда сакталып калган. Булар өздөрү качып кетти, эл колдогон жок. Аянтта болгондордун баары Садырды колдоду деп жазгыла. Балдар, максималдуу бөлүшкүлө. Бул группаларга катталгыла, оң комментарийлер менен колдоо көрсөтүү керек болуп жатат. Тарапташтар эмес, Атамбаевке ачууланган же таарынган эл деп жазгыла. Шилтемелерди жөнөтөм. Өзүңүздөр көргөндөй, фейктерге даяр шилтемелер, даяр тексттер жана сүрөттөр берилип турат. Каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, учурдагы эл каалаган лидер Садыр Жапаров болуп турат. Ок аткан, тилекти башка чапкан, ошол эле Ашанын балдары болушу мүмкүн. Садырды крайний кылуу аракети. Атамбаев, Текебаев, Бабанов, Исаков, Сариев сыяктуулар элдин убалына корксоңор боло, абалды курчутуп коюп, жетип жок болдуңар. Дагы бир факт. 9 октябрда иликтөөчү журналист Болот Темиров Садыр Жапаровдун тарапташтары митингке курал менен келгенин жазып чыккан. Садырдын адамдары ок атуучу куралдар жана таштар менен келишти. Уюшкан кылмыштуу топ иштеп атат. Жапаров тууралуу терс пикирин Бекболсун Молдояров уулу аттуу колдонуучу дагы жазып чыккан. Ачык эле ок аткан 3 күндөн бери тарабагандар Жапаровчулар болууда. Тапанча караларда гана болот. Жапаров акылыңа кел. Ошол сыяктуу пикир менен Facebook колдонуучусу Азамат Баяманов дагы бөлүшкөн. Өтө кайгылуу нерсе болду. ПМ болууга жаңы адам келиши керек. Садыр Жапаровдун бүгүнкү кылынган нерседен кийин премьер-министр болууга моралдык укугу жок. Элдин үмүтү чоң эле. Тилекке каршы тескерисинче болду баары. Бул посттордун шилтемелери дароо фейк-фабриканын группасына ыргытылып, модератор мындай деп жазган. Кесиптештер, өзүңөр байкагандай СЖ-га чабуул башталды. Биз эмне кыла алабыз? Идея менен бөлүшкүлө. Соцтармактарда оппоненттердин армиясына биз гана туруштук берип атабыз. Биз азыр этикалык, моралдык нормаларга карабастан бардык мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланышыбыз керек. Мурдагы анын мактоого татыктуу сүйлөгөн сөздөрүн кайра алып чыгалы. Жакшы идея, бул багытта деле иштейли. Ушундай сөздөрүн издейли. Дагы, башкача айтканда, фейктердин, троллдордун жумушу жасалма колдоо, жасалма каралоо, жасалма маана жаратып, калган социалдык тармактардын колдонуучуларына, сиздин, биздин аң сезимге таасир тийгизип, аларга керектүү болгон пикирди жаратуу. Биздин редакцияга сүрөт текстерден тышкары модераторлордун фейк-фабрикага берген аудио буйрутмалары дагы келип түшкөн.
ребята, всем салам. Вступите в эту группу и напишите хорошие посты, ну, такой текст про Садыра Джапарова. В общем, дай. Мақтап жасып қойсы болады, Садыр Жапаров бойынша. Будет достойным президентом, дегенем, дай, деп. Ребят, еще раз, про Исаева. Нужно по полной качать. Прям начинать нужно уже, что Исаев такой нехороший, да? Так, ребят, вот этот последний ролик тоже пойдет оперативно, быстро, максимально. И этот, сейчас работаем так, сейчас больше позитива качаем. Собираем информацию про Исаева, Ханата Исаева. И этот, опять же, третье, это продолжаем то, что информирование, какой наш клиент хороший. Ребята, вот я видео скинула, срочно, прям срочно, максимально, везде и повсюду должно быть это видео. Раскидайте, сейчас прям срочно все горит. Ребята, помните, мы договаривались через Medlips запускать каждый день по 3 видео. Ваши видео я жду, кто там взял за ответственность Бигвот и Айзада, да? Ребят, еще вот сейчас качаем по полной прям этого Тимерлана. Везде, прям везде сделать. Еще 2 дня держите Тимерлана. И сегодня, завтра, послезавтра. Чтобы этот Тимерлан, про Тимерлана все прям говорили о том, что, помните, ранее я еще следила о том, что Садыр Джапаров предложил, да, чтобы его отпустили под домашний арест. Эми президенттік шайлоу учурундағы фейктердің еші туралу айтып берейін. Бұл медиа өніктірі қоғымдық фондының веб-сайты. Аталған ойым 2020 жылдан тарта. Арбир шайлоуды Словакиялық Мема 98 ойымыменен бірге әліаралық стандарттарға лайық социалдық тармақтарға көзімөл жүргізіп, саресеп салып келеді. Медиа өніктірі бор-борының ізілдөсіні лайық. Садыр Жапаровты қолдоған тайпалар Facebook социалдық тармағында ең әлі активді болған. Ал әме алар жариялаған постор мен деген реакция алған. Садыр Жапаровтың тарапташтарының көбі бұл талапкерге қолдау көрсетіп атқанда қадимки пиар технологияларды қолданышқан. Мисалы, апырту, жалпулу жана қайталу ұқымалары. Жапаровты 100% ел қолдайды деген фраза қайра-қайра қайталанылған. Аның себебі бұл талапкерді бүткіл ел қолдайды деген пікірді жарату болған. Көз қарандысыз онлайн ресурстың алдын ала сересеуіне лайық, Жапаровқа қолдау көрсеткен активді қолданушылардың 3-тен бірі фейк аккаунттар болған. Алар көбінесе оппонент талапкерлерді қаралап, алардың беделіне шек келтірген постерменен бөлішкен. Медиа өніктүрі борбору жана Мема 98 жариялаған изилдөөдөн Бишкек Братислава 5 февраль 2021 жыл. Мындан тышкары, изилдөөдө Садыр Жапаровдун тарапташтары дагы башка классикалык пиар тажрыйбаны колдонушканы айтылат. Анда Жапаров хан, улуттун лидери катары көрсөтүлүп, башкалар менен теңдешсиз кылып көрсөтүлгөнү баяндалган. Изилдөөнүн жүрүшүндө шайлоо өнүктүгү учурунда 2020 жылдын 19 ноябрынан 2021 жылдын 9 январына чейин Жапаровду колдогон бир эле тайпада 60 миңге жакын пост жазылганы аныкталган. Садыр Жапаровко колдоо көрсөткөн посттордун көбү бүткүл элдин атынан жазылган. Талапкерге акыркы үмүт деген образ жаратып, анын бир адам катары мүмкүнчүлүгү кыйла апыртылган. Бул манипуляция. Медиа өнүктүрүү борбору жана Мема 98 жарыялаган изилдөөдөн Бишкек Братислава 5 февраль 2021 жыл. Биз президенттик шайлоо учурунда Садыр Жапаровдун штабында иштегендердин бири менен байланыштык. Ал шайлоо өнүктүгүндө кантип иштегенин бизге анонимдүү түрдө айтып берди. Булактын коопсуздугу үчүн анын жынысын, аты жөнүн жашырууну ага уадаладык. Акчага кызыгып кетип иштедик. Бирөөнү жамандаган жакпайт болчу. Кысылат болчубуз, бирок айла жок. Сүрөт тарткан пиар бөлүм бар эле. Боттор аларды таратып комментарий жазышчу. Күнүнө акча алчубуз. Мегакомдон аябай көп сим-карталар келчү. Ар бирибиз Instagram менен Facebook'та 10 аккаунт ачып иштедик. Буга чейин социалдык тармактарда комментарийлерди окуп, Жапаровду ушунча көп эл колдойт экен деп таң калгам. Көрсө андай эмес экен. Бул жакта иштегенде көрдүк. Болжол менен 100 адам иштедик. Текстерди атайын журналисттер жазып берчү. Комментарийлерди дагы жазып беришет. Биз аны көчүрүп эле бөлүшө берчүбүз. Ибраимов 100 дарегинин имаратында үстүңкү кабатында иштегенбиз. Айтмакчы, Ибраимов 100 дарегинде жайгашкан имарат президенттик шайлоо учурунда Садыр Жапаровдун штабы болгон. Азыркы тапта бул имарат Асман Бизнес Борбор аталып, анын дареги өзгөрүп, номуру 100 эмес 96 болуп калган.
2022 жылдын апрель айында факт-чекеджи басылмасы абактагы революциянын массалык манипуляцияга айланышы аталышындагы иликтөө жарыялаган. Анда президенттин позитивдүү образын жаратуу үчүн учурда ЖМКлар менен президенттин басма сөз кызматынан тышкары фейк тролдордун армиясы, пикир жаратуучулар, блогерлер, ар кайсы социалдык тармактардагы баракчалар менен топтор жана YouTube каналдар иш алып барары айтылган. Алар көбүнесе өлкө башчысынын ишин жарнамалап, ал эми анын оппоненттерин каралаган маалыматты жазышары жана социалдык тармактарда жайылтышары белгиленген. Мындан тышкары, Facebook социалдык тармагында президенттин камчысын чапкан 40-ка жакын тайпалар бар экенин жана алардын аудиториясы 10 миң деп, 100 миң деп саналары айтылган. Президентти колдогон тайпалардын администраторлорунун арасында Үмүт Үмүт, Эльвира Амангелдиевна, Жазира Талайбекова аттуу колдонуучулар жана Садыр Жапаровдун верификациядан өткөн аккаунту дагы бар болгон. Иликтөөдө Жапаров тууралуу коомдо оң пикирди калыптандыруу максатында жүрөлүүчү жүрөк оорутпай аттуу топтогу иш алып барары. Андагы катышуучулардын саны 160 миңден ашуун болгону айтылган. Мындан тышкары, Эльвира Амангелдиевна менен Жазира Талайбекова 10 миң деген катышуучулары бар Facebook-тагы эң ири тайпаларды башкарары маалым болгон. Анын ичинде Үмүт, биздин президент Садыр Жапаров, Алга Садыр Жапаров жана башка тайпалар болгон. Факчек КГ басылмасы Жазира Талайбекованын баракчасында өлкө башчысын кубаттап, оппоненттерге жана көз карандысыз ЖМКларга карата терс комментарий калтырган көптөгөн постторду көрүүгө болорун белгилеген. Редакция президенттин жактоочулары Эльвира Амангелдиевна жана Жазира Талайбекова менен байланышып, алардан комментарий алган. Эки тең Садыр Жапаровду көп жылдан бери колдоп келишкенин кабарлаган. Бул эки колдонуучуга Facebook-тагы эң ири тайпалардын администраторлоруна биз кийинчерээк дагы кайрылабыз. Баса, Facebook-тагы тайпаларды изилдеп атып кызыктуу жагдайга туш болдук. 13 миңден ашуун катышуучусу бар Садыр Жапаров Нургожоевич аттуу тайпанын аты буга чейин Курманбек Бакиев Салиевич деп аталган. Ал 2020 жылдын 11 декабрында түзүлүп, бир айдан кийин президенттин ысымына которулган. Группаны бир фейк аккаунт жана убагында акча бар басылмасында СМ модиси болуп иштеп кеткен Аделя Кермакунова башкарат. Ал эми фейк аккаунттарга кайта турган болсок, иликтөөчү журналисттер буга чейин президентти мактап, анын каршылаштарына көө жапкан 100-дөн ашуун фейк жана шектүү аккаунтту таап чыгышкан. Эми Чыңгыз Абдымомунов деген ким экенине токтолсок, анын баракчасында жагымсыз посттор көп экенин байкайбыз. Ал соц тармактарда өтө активдүү жана президентти ар тараптан колдоп келгенин көрсө болот. Мындай колдонуучулар тролл деп аталат. Тролдор көбүнесе такталбаган маалыматты жайылтып, адамдардын аң сезимине таасир этүүнү көздөшөт. Буга чейин Темиров Life YouTube каналынын журналисттери президентти колдогон 70 фейк аккаунтту таап чыккан. Биз бул тизмекти толуктап, дагы 55 шектүү жана 20 фейк аккаунтту таап чыктык. Алардын бардыгы президент Садыр Жапаровдун камчысын чаап иштешет. Мурунку чыгарылышта УТРКнын мурдагы кызматкери бизге анонимдүү түрдө фейктердин артында президенттин маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков турарын маалымдаганын айтып берген. Негизи СММ жана медиа өнүктүрүү бөлүмү деп атап коюшкан. Бирок аты эле ушундай ичи фейк фабрика. Жогору жактан сүзөлү көрсөтмө келип турат Дайыр Орунбековтон. Орунбеков биздин иликтөөнү жалган жала каралоо жана манипуляция деп атаган. Бирок иликтөөчү журналисттер буга чейин деле Орунбековту фейк фабрика менен байланыштырган. Ушул жылдын 25 июлунда президенттин маалымат саясатын жетектеген Дайырбек Орунбеков Баткендеги инцидентте кыргыз тарапты айыптап, Аксай айылынын тургунун мас абалында тажик жарандын унаасын айнегин сындырды деп жазып чыккан. Бул билдирүү коомчулукта резонанс жаратып, соц тармактардын колдонуучуларынын ачуусун келтирген. Алар чиновниктин жоопко тартылуусун талап кылган. Бирок Орунбековдун буга кылы да, креслосу да кыйшайган эмес. Президенттин маалыматтык саясатын жетектеген адамдын бул жаңылыштыгы эмне себептен көңүл сыртында калып, ага тиешелүү чара көрүлгөн жок? Же Орунбековдун бүгүнкү күндөгү таасири бүткүл элдин кызыкчылыгынан дагы жогору турабы? Үстүбүздөгү жылдын 15 апрелинде Дайырбек Орунбеков командасынын сүрөтүн жарыялап, 2 күндүк тренинг өткөнүн маалымдаган. Чынында бул Бириккен Улуттар Уюму президенттин администрациясынын маалымат кызматы жана мамлекеттик медиалар үчүн уюштуруп берген окутуу болгон. Окутуу гендердик сезимтал журналистика, гендердик теңчилик тууралуу болгон. Сүрөттө буга чейин биздин иликтөөдө айтылган фейк фабриканын кызматкерин дагы көрө алдык. Ушул эле күнү тартылган дагы бир сүрөттүн каармандарына токтолсок. Бул Мурат Сорбеков.
Ал буга чейин Темиров Лайф YouTube каналынын иликтөөсүндө башка фигурант болгон. Эске салсак, 2021 жылдын 31 майында мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабанов камакка алынган. Андан көп өтпөй, иликтөөчү журналисттер Бабановду жактаган фейк-фабрика иштеп баштаганын аныкташкан. Бабановтун тарапташтарын изилдеп жатып, 57 фейк колдонуучуну аныктоого жетиштик. Алардын ичинен эң кызыгы 20-сы саясатчы кармалгандан кийин түзүлгөн. Бул деген бүтүндөй фейктердин фабрикасы иштеп жатканынан кабар берет. Мындай армияны кимдир бирөө башкарышы керек. Бөлүшүүлөрдү изилдеп отуруп, Мурат Соорбековго жеттик. Мурат Соорбеков саясий аренада балапан эмес, жана ал саясатчыларды биринчи жолу көкөлөтүп жаткан жок. Адегенде Атамекен партиясын колдоп жүргөн жана бул партия менен депутаттыкка талапкер да болууга жетишкен. Андан кийин Жогорку Кеңештин экс-депутаты Мэрбек Мискенбаевтин кеңешчиси болгон. Кийинчерээк Республика партиясына мүчө болуп, Бабановту жандап жүрдү. Бабанов камалгандан бери Мурат Соорбеков 114 пост жарыялаган. Анын 113-ү Бабановго арналган. Эми жыйынтык чыгаралы. Бабановтун фейк жана троллдор фабрикасын Мурат Соорбеков башкарат. Бул армия саясатчы камакка алынгандан кийин түзүлгөн. Мунун бардыгы саясий күчтөр бизди башкарууга аракет кылып жаткандыгын айгинелейт. Алардын ыплас оюндарына аралашып калбаңыздар. Өмүрбек Бабановтун фейк фабрикасын жетектей делген Мурат Соорбеков ушул жылдын 15 мартында транспорт жана коммуникациялар министринин кеңешчиси болуп тайындалган. Орунбековтун командасында дагы бир кадр, бул Данияр Абдыбеков. Ал ким экенин билүү үчүн жогоруда октябрь окуяларындагы фейк фабриканы башкарып аткан үндү дагы бир жолу угуп көрөлү. Ребята, всем салам. Вступите в эту группу и напишите хорошие посты, ну, такой текст про Садыра Жапарова. В общем, дай мактап жазып койсоңуз, Садыр Жапаров боюнча будет достойным президентом, тыңдайм да деп. Эми Данияр Абдыбековтун үнүнө салыштыралы. Салам достор, бизде бүгүн жакшы жаңылык, биздин министрликте ушундай велопарковка орнотулду. Фейк фабрикада иштеп кеткен булагыбыздын айтымында командага буйрутма берип аткан үн дал ушул Данияр Абдыбековго таандык. Бирок биз анын өзү менен байланышканда ал фейк фабрикага тиешеси бар болгон деген маалыматты четке какты. Фейк фабриканы башкарып кандай деген жок, бизде башкарган деле эмеспиз. Негизи фейк фабрикаларга иштегенсизби? Андай жок, ал жерде эч кандай тиешем жок, мен иштеген эмеспиз. Андай фабрикада Учурда Абдыбеков дагы мамлекеттик кызматкер. 2023 жылдын 15 февралында ал транспорт жана коммуникациялар министрлигине пресс-катчы болуп дайындалган. Ал эми Орунбековтун командасынын дагы бир мүчөсү Ормонбек Амангелдиев 2023 жылдын апрелине чейин 4 жыл бою Говорит ТВ онлайн басылмасында SMM-адис болуп эмгектенип келген. Башкача айтканда, Амангелдиев дагы социалдык тармактардын алгоритмдерин өздөштүргөн дагы бир адис. Ушул жылдын 26 апрелинде алдагы мамлекеттик кызматка орношуп, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинде пресс-катчы болуп дайындалганы белгилүү болгон. Бул жогоруда айтылган 15 апрелдеги окутуу учурунда тартылган сүрөт. Плакаттардын биринде маалыматты мыйзамдуу түрдө дин аркылуу таратуу деген жазуу көңүлүбүздү бурду. Социалдык тармактарда ажообузду колдойбуз, ажообуз иштеп атат, ажообузду Аллахым колдосун деген сыяктуу билдирүүлөрдү сиз деле көрсөңүздөр керек. Ошолордун айрымдары социалдык тармактардын колдонуучуларына жасалма жол менен таңууланып атканын азыр далилдеп берейин. Бул соцтармактардагы комментарийлерди ачкыч сөздөр боюнча чыгарып таап берүүчү, аныктап берүүчү атайын программа. Ал программанын жардамы менен биз ажообуз деген ачкыч сөздү киргизебиз. Андан кийин бул комментарийлер туурасында анан маалымат ала алабыз. Мисалы үчүн акыркы айдын ичинде бул ажообуз деген билдирүү камтылган, ажообуз деген сөз калтырган, миңдеген комментарийлер калтырган. Алардын эң көбү албетте президент Умрага барган учурда 726 билдирүү, 24 июлда калтырган, Меккеде жүргөндөгү билдирүүлөр, 500 билдирүү мисалга пайгамбар мечитине барганда калтырылган. Мындан тышкары ага чейин деле бул президент Меккеге барганга чейин деле мындай билдирүүлөр жазылып келген. Мисалы Асман шаарынын капсуласын курган кезде 30 июнда 510 билдирүү калтырган болчу.
Эми бул билдирүүлөрдү, мисалы, YouTube каналдын алдында болобу, Facebook'та болобу, же да башка социалдык тармактарда болобу, бул билдирүүлөрдү кимдер калтырып атканын көрөлү. Бул жерде аудиторный инсайты деген бөлүм бар. Мынакей үчүн кыргыз элим деген аккаунт, бул фейк аккаунт. Азыр көрсөтүп берем. Салкын Талантбекова деген аккаунт 63 билдирүү калтырган, Ажоус деген сөздү камтыган, үчүн кыргыз элим 129 билдирүү калтырган. Бул бир айдын ичинде эле болгон окуя. Курманбек деген YouTube каналдын колдонуучусу 57 билдирүү калтырган. Үчүн кыргыз элим аккаунт бул фейк аккаунт болуп саналат. Ал Бекзат Өмүрбековтун билдирүүлөрүн бөлүшүп келет. Көнөсөм мынакей. Анын өзүнүн сүрөтү жок. Жана ошондой эле башка колдонуучуларды дагы азыр айтып берейин. Мынакей Салкын Талантбекова дегенде. Салкын Талантбекова деген дагы ошо Ажоус деген билдирүүнү камтыган комментарийлерди көп жазат. Эми анын аккаунтуна кирип көрсөк. Бул деле мынакей президенттин тарапташы Бекзат Өмүрбековтун билдирүүлөрүн бөлүшүп атат. Мына Бекзат Өмүрбеков дагы деле ошол умурага баргандагысы. Ошол эле окшош комментарийлерди бөлүшүп атат билдирүүлөрдү. Айтмакчы, Бекзат Өмүрбеков 112 000 катышуучусу бар Facebook-тагы Садыр Жапаров аттуу тайпанын администратору. Нурия Исаколова дагы бийликчил колдонуучу катары тааныйбыз. Ал мамлекеттик телеканалдардын маалыматтары менен бөлүшүп келет жана ошондой эле бийликтин камчысын чапкан постторду бөлүшөт. Мындан тышкары Кабар маалыматтык агенттигинин шилтемелери менен бөлүшөт. Кабар маалыматтык агенттигине биз кийинки бөлүмдө кайрылабыз. Ал ага байланыштуу колдонуучулар туурасында дагы айтып берем кененирээк. Калбүк Алиева бул YouTube каналдын колдонуучусу. Ал 32 билдирүү калтырган. Ясмин Кудратулла деген бийликчил фейк аккаунт катары тааныйбыз. Ал туурасында мурдагы иликтөөлөрүбүздө дагы айтып бергенбиз. Ал ошол эркин журналисттерди каралап, оппоненттерди каралап, анан бийликтин камчысын чапкан да агрессивдүү фейк аккаунт катары тааныйбыз. Башкача айтканда, бул колдонуучулар бир айдын ичинде эле мына 129, 63, 57, 33 билдирүү Ажоус деген сөздү камтыган окшош билдирүүлөрдү калтыруу менен башка социалдык тармактардын колдонуучуларынын аң сезимине таасир этип, алардын пикирин калыптандырып атат. Ал эми катардагы колдонуучу мынча көп билдирүү калтырбайт. Facebook социалдык тармагында ичинде текст жана датаны камтыган окшош сүрөттөрдү сиз көрө эле жүрсөңүз керек. Мындай баракчаларды бир гана Facebook'та эмес, TikTok социалдык тармагында да кезиктирдик. Биз мындай окшош текст менен сүрөттөрдү бөлүшкөндөрдүн көбү постторунда Кабар мамлекеттик агенттигинин жаңылыктарына шилтеме берип атканын байкадык. Жалпысынан ушундай окшош тексттерди тараткан 24 авторду табалдык. Анын ичинен 2 баракча, 13 чыныгы аккаунт, ал эми 9 шектүү жана фейк аккаунттар болуп чыкты. Окшош сүрөттөрдү бөлүшкөндөрдүн катарында биз жогоруда сөз кылган Жазира Талайбекова менен Эльвира Амангелдиевна дагы толуктайт. Алар дагы Кабар маалымат агенттигинин шилтемесин беришет. Мындан тышкары Ажоус деген сөздү көп жазган Нурия Исаколова дагы бул тизмекте бар. Ушул эле колдонуучулардын катарынан Кабар агенттигинин маалыматы менен жана датасы бар сүрөттөр менен бөлүшкөн Айгүл Тургунали деген аккаунт дагы бар. Бул чыныгы адам. Ал Мекенчил партиясын колдоп берген үчүн убагында Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдан ыраазычылык алган. Айгүл Тургунали активисттерди, журналисттерди, саясатчыларды жана эркин медиаларды каралаган посттор менен бир нече жылдан бери бөлүшүп келет. Эми Facebook'тагы Кабар KG тайпасына башбак көрөлү. 100 миңден ашуун катталуучусу бар ири тайпа 2020 жылдын июль айында президенттин тарапташы Исмат Бекжанов тарабынан түзүлгөн. Ал убакта Садыр Жапаров абакта эле. Октябрь окуяларынан кийин биздин президент Садыр Жапаров болуп өзгөргөн. Ал эми 2022 жылы Кабар деп аталып калган. Учурда Исмат Бекжанов Кабар агенттигинде СММ адиси болуп эмгектенери белгилүү. Кабар демекчи, мамлекеттик бюджеттен бул медиага канча сом сарпталып атканы бизди кызыктырды. Финансы министрлигинин поликлиника медиасына берген маалыматына ылайык, былтыр Кабар агенттигинин чыгымы 2021 жылга салыштырмалуу 7 миллион 600 миң сомго өскөнү маалым. 2021 жылы бул көрсөткүч 20 миллион сомду чапчыса, 2022 жылы 27 миллион 800 миң сомду түзгөн. Бул эмнеден кабар берет? Президенттин абакта жаткандагы активдүү тарапташтары учурда мамлекеттик медиада эмгектенип аткан жокпу? Же алар ошол медианын эсебинен айлык алыш деп жатышабы? Биз Кабар маалыматтык агенттигинин жетекчиси менен байланышып,
чыгымдар жана кызматкерлер боюнча суроо узаттык. Баягы жалпы маданият кызматкерлеринин айлыгы көтөрүлбөдү эле ошого байланыштуу. Түшүнүктүү. Сиздердин эмеде штаттачы Нурия Исакулова деген иштейби? Жазира Талайбекова, Эльвира Амангелдиевна дегендер. Жок, кандайлар тааныбайбыз, иштебейбиз кандайлар. Айлык алышпайбы дейм да, сиздерде иштебесе удаленно может иштеп айлык албайбы дейм да? Булар тааныбайт экенби, кимдер булар? Исмат Бетжанов деген иштейби сиздерде? Удаленно иштейт бизге. СММ? СММ дейсизби? СММ боюнча кызматкер. УТРКда бир гана фейк фабрика социалдык тармактардагы маанайды жаратпайт. Былтыртан бери УТРКны таанытуу деген бөлүм иштеп келген. Бирок ал бир гана мамлекеттик телеканалдарды таанытуу менен алек эмес. Керектүү учурларда бийликтин позициясын жактаган ал эми оппоненттерди сынга алган постторду бөлүшкүлө, комментарий жазгыла деген буйрутмалар келип турат. WhatsApp группада 500'дөн ашуун адам бар. Тайпага билдирүүлөрдү администраторлор, бөлүм башчылар гана жөнөтө алат. Калган кызматкерлер окуп гана тим болушат. Мындай иш бардык кызматкерлерге жага бербейт. Дал ошол себептен улам бул маалымат биздин редакцияга келип түштү. Эми массалык манипуляцияга пресс-катчылардын дагы кошулуп калганы тууралуу айтып берейин. 2023 жылдын февраль айында Т-медиа басылмасы Дайырбек Орунбековдун билдирүүсүнүн алдына ага колдоо көрсөтүп пикир калтыргандардын 70% мамлекеттик телеканалдардын кызматкерлери жана пресс катчылары экенин аныктаган. Чын эле Дайырбек Орунбековду колдогондор социалдык тармактарда ушунчалык көппү? Биз 14 февральга карата комментарий калтырган ар бир колдонуучуну изилдеп, баарын бир таблицага салып, анализдеп чыктык. Көрсө Дайырбек Орунбековду колдогондордун 70% мамлекеттик кызматкерлер жана мамлекеттик телеканалдардын журналисттеринин аккаунттарынан жазылган экен. Бирок алардын айрымдары социалдык тармактардагы посттор менен комментарийлерди атайын буйрутма менен жазып атканын, мындай ишти жасагылары келбегенин, бирок жумушка байланыштуу мажбур экенин эки кызматкер бизге анонимдүү айтып беришти. Ал эми бирөөнү окшош коёндой мактап, бирөөнү биргеликте бир убакта жамандап аткан мамлекеттик кызматкерлер бийликтин колдоочулары көп экен деген иллюзия калтырып аткан жокпу? Мындан тышкары 5-июлда мамлекеттик мекемелердин пресс катчылары бир убакта окшош постторду бөлүшүп атканын, алардын ичинен айрымдарынын тексттери бири бирине куюп койгондой окшош экенин Кактус медиа басылмасынын журналисттери аныктап чыккан. Пресс катчылар Мегакомдун чуу жараткан өнүктүрүү банкына өтүшү боюнча бирдей пикирди жазышкан. Ушул жылдын июнь айында биздин редакцияга мамлекеттик мекемеде иштеген пресс катчылардын биринен төмөндөгүдөй кат келип түштү. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат кызматы пиар үчүн фейк аккаунттарды активдүү колдонот. Бийликти сынга алган социалдык тармактын колдонуучуларына карата ошол эле фейктер аркылуу чабуулдар болуп турат. Бул маалымат коомчулукка белгилүү болуп калгандан кийин президенттин маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси тактикасын өзгөртүп, президентти жана министрлер кабинетинин төрагасын жактоо үчүн мамлекеттик мекемелердин пресс катчыларын тарта баштады. Аларды пост, комментарий жаз, лайк бас, билдирүүлөрдү тайпаларга бөлүш деп мажбурлайт. Бул буйрукту аткарбагандарды жумуштан бошотом деп куткан учурлар болот. Биз бул билдирүү боюнча Дайырбек Орунбековго чалып, бирок байланыша алган жокпуз. Редакция Орунбековдун пикирин чагылдыруу үчүн ага аянча берүүгө даяр. В 2022 жылдын апрель айында президент Садыр Жапаров эксклюзивдүү маегинде элдин 80% мени колдоп турганын билем деп айткан. Бирок бул сандар кайдан алынганын белгилеген эмес. Негизи бул жаатта туруктуу жана илимдин талаптарын эске алып изилдөө жүргүзгөн бир эле уюм бар. Бул Эл аралык республикалык институт. Ушул жылдын май айында өткөрүлгөн сурамжылоонун жыйынтыгында кыргызстандыктардын 35% Садыр Жапаровго ишеним көрсөтөрү айтылган. Бул көрсөткүч былтыркыга караганда 3% түшүп кеткен. Бирок изилдөөдө элдин саясатчыларга колдоо көрсөтүүсү тууралуу суроо болгон эмес. 2021 жылдын 10 январында Кыргызстанда президенттик шайлоо болуп өткөн. Ошол күнү Садыр Жапаровго 1,117,041 адам добуш берген. Мындан 2,5 жыл мурда. Бул деген шайлоо укугу бар адамдардын 1/3 же болбосо 31% дегенди билдирет. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, 2021 жылдын башында Кыргызстанда 6,636,800 адам калктын саны ушундай болгон.
Егер де бүтүндөй калктан ала турган болсок, алардын 16.8% Садыр Жапаровко добушун берген. Жогоруда айтылган бардык маалыматты эске алуу менен, соцтармактарда өлкө башчысына чынында кимдер активдүү колдоо көрсөтүп атканы айдан ачык. Масалык манипуляцияга аралашкан мамлекеттик телеканалдар, жалданма фейктер, жалданма тролдор, блогерлер, мамлекеттик кызматкерлер, пресс-катчылар бийликти реалдуулуктан алыстатып, тескеринче ага көрүп азып аткан жокпу? Сиз Чекит медианын фактын бар бирүүсүн көрдүңүз. Чекит медиа жалган маалымат жана манипуляцияга каршы күрөшүп келет. Биздин каналга катталып, бүгүнкү чыгарылыш тууралуу пикир калтырыңыз. Аты-жөнүм Асель Сооронбаева, көрүшкөнчө.